Мурдагы бийлик вакыт өткөрүп жүрдү. Ворукка жол беребиз деген маселе туура эмес. Ал эки протоколдон керек болсо аткарыш кылыш керек. Анда Баткен облусу анклав болуп калат. Жерди биз жол кылып туруп тиги тажиктерге беришибиз керек. Булардын негизги максаты элек Баткен район территориясын ээлеп калыш. Тамаша менен айтканда апендичилик. Ошо территория бүт тажиктер отурукташып албадыбы? Протоколго кол коюлгандан кийин. Сайды тажиктин жери деп кол коюп койдуң протокол. Өзүң элиң менен сөз табыша албагандан кийин бул эмне деген бийлик? Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Политклиника медиасынын көрөрмандары. Бүгүн биз Кыргыз-Тажик чек арасындагы соңку кырдаал боюнча Баткен облусунун экс-губернатору Мамат Айбалаев менен маектешебиз. Агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Агай, биринчи эле суроом ошо. Кечээ жакында Баткенде болуп өткөн Кыргыз-Тажик чек ара маселесине кандай баа берип атасыз? Энди бул тажиктер баа бериш буларга абдан туура эмес иштер болуп жатат. 6 ай 7 ай болуп калды. Тиги 36 азаматыбыздан айрылдык эле, бул жолу 13 жарадар болду деп жатат. Энди булардын мындай жолго барганын токтотуш керек, жолун таап. Токтотпосо бул тиги элди Баткен районунда, Лелек районунда жашаган биздин азамат элибизди кыйнап коёттур да. Тез чек ара маселесин чечип, бул да токтотуш керек. Токтотконго аракет кылыш керек и басымдуу чараларды колдонуш керек да. А мисалы кандай чараларды колдонуш керек токтотуш үчүн? Бул чаралар чек араны тездетиш керек да, чек араны. Энди бир чек ара маселеси боюнча тынбай иштеш керек да. Мына 30 жыл болду, көп мамлекеттер өзүнүн чек арасын чечип алган. Чечилген практически бардыгы. Бизде гана тажиктер менен проблема да. Өзбектер менен бир аз проблемабыз бар, казактар менен проблема жок. Башка мамлекеттер чечип алды. Биздин мурдагы жетекчилер эйфорияда жүрүп, президент болдук деп жаңыдан болгондор убакытты өткөрүп жиберди. Мына ошондуктан бүгүнкү бийликке бүгүнкү өтө оор. Бирок булардын негизги милдети Баткен облусундагы өзгөчө лейлек Баткен районунда жашаган эл үчүн чек араны чечүү. Бул программа биринчи. Бул чечилбесе биз келечекте Баткен районунун, Лейлек районунун территориясынан ажырашып калышыбыз мүмкүн да. Себеби миграционный процесс жүрүп жатат. Мына көрүп турасыңар, кандай тиги жөнөкөй турган айылга ок атып жататтар тажиктер. Ок атып жатат. Биз ага каршы эч нерсе кылганыбыз жок. Мына ошондуктан абдан тезирээк чек ара маселесин чечүүгө аракет кылыш керек, жолун издеш керек. Кандай болбосун тиги бул чечилбесе ал жерде жашаган элдерге абдан оор болот. Ошол буга чейин дагы Кыргыз-Тажик чек арасында бир катар пикир келишпестиктер келип чыкканын билебиз да. Анан бул пикир келишпестиктер эмнеден улам келип чыгып атат? Бундан биздин бийлик кандай сабак алыш керек? Энди биздин бийлик, азыркы бийликтин аракети мурдагыларга караганда мындай орусча айтканда динамичный, тез каралып жатат. Мурдагы бийлик убакыт өткөрүп жиберди. Себеби тажик мамлекетинин эң негизги максаты бул жер. Баткен районунун жери, Баткен районунун суусу, Лейлек районунун жери, Лейлек районунун суусу. Эл өсүп жатат Тажикстанда. Ошондуктан өзүңөр билип турасыңар. Мына ошондуктан булардын негизги максаты Лейлек Баткен районунун территориясын ээлеп калыш. Ар түрдүү жол менен. Мына ошондуктан бул Тажикстан менен жүрүп жаткан сүйлөштү ушул маселени эстен чыгарыш керек эмес да. Эстен чыгарыш. Булардын максаты
Batken rayonun teritoriyasını, Suusun, Lelek rayonun teritoriyasını yeğilip alır. Kırgızlarını kısıp oturup çıkarıp azırdan aydap verir. Bunu sen hiç vakta çıkarırsınız gerek emez. Uşunday kadamdar, mından arı kaytalanbaş üçün, birlik en birinci, kanday kadamdarga barış gerek? Şimdi ben oylanmaz bularken de bilgi gözü orslar aytatkan mısamı susamı dep. Endi hareket kılıp jatat, birok oşoqo jak karda munday aşıpkaları da bar da. Muna bu orukka jol berebiz degen masele tur emes. Orukka jol bar, oşo jol menen jürgülü. Birok tartipti saktagıla. Endan çekten çıkpagıla. Tartipti saktasaŋar, Aksay ayılı menen ötösüŋar. Aksay ayılı menen tege İsvarağa, rayonu senter İsvarağa balardıgını barıp kelgenge mümkünçülük bar. Anan özünçe de başka yol salıştığın keregi jok. Onun sonundan buğa barış kerek emes de. Men oyladım ele, endi Voruk'ta bir 40 min deyit, andan da aşık mümkün el jaşat, mümkün yol berip koysa tura bulot degen. A tege 30-cü apreldeki 1-ci maydagı kılgan kılıklarından keyin men de düşündüm de bularga hiç kanda ustupkaga barış kerek emes. Bulardın oyu Batkende eleş kerek, Leylekte eleş kerek degen söz men esten çıkarışıbız kerek emes de ar bir maseleni karaganda. 39-cu protokol деп атпайбы? Ушул боюнча кеңир айтып кетсеңиз, ал эмне болгон протокол? Эгер ошол протокол менен чечиле турган болсо, бул чек ара кандай нукка чечилет да? Мен ал протоколду окуп көргөнүм жок. Но протокол боюнча тиги Ворух Аксайдан Аксай айылын аралап өтпөстөн тиги Капчыгай деген айыл бар. Воруктун жанында уланышат. Ошо Капчыгайдын жанынан жол салып өтүш Аксайга Аксайдын Аксай айылына кирбестен деген ой экен да буларда. Бирок тиги Капчыгайдагы эл жашаган эл тиги чыгыш түштүгүнөн Ворук менен чектешет. Çıkış yağından tov, çıkış batış yağından tov, yok çıkış dündük yağından tov, al emi tüştük yağından darya. Kısılgan yer de, kısılgan yer. Bundan sonraktan, eğer de yolda tov yağından salatırgan, salağız deyip jatpay o şalı. Anda tege, Kapçıgaydağı elde kısıp koyat. Sebebi al, malın tovga aydattırat, tovga. O şalı derge malın karayt. Alardı kısıp koyat dağın, alardın bir top kıynak koyat. Bundan sonraktan, bu yolu barış gerek emez. Bizdin de Kırgızstan özü salıp Kırgızstan yolu bolgon kündö de al jolgo barış kerek emes. Sebebi alardan talap kılış kerek. Силер ошо азыркы жол менен тартипти сактап, аны ошо жолду колдонгула башка жол болбойт деген маселени мындай принципиально коюп макулдук бериш керек эмес дагы. Ал эки протоколдон керек болсо отказ кылыш керек. Жолдору бар, отказдын. Бирок ошол улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жетекчиси Камчыбек Ташиев айтпадыбы? Номер 39-чу протокол боюнча Ворух анклавына айланма жол куруу маселеси карала тургандыгын айтты да. Ошондо бул жагы кандай болуп калат? Отказ болот. Кандай жолдор менен? Эмне да? Практикада биз көрдүк да жакын деле. 2002-чи жыл болсо керек. Тиги премьер-министр Бакиев Ташкентке барып өзбектерге кол койду да. Тиги Сох району менен Риштан районуна коридор берем деп 200 метр. 200 метр коридор. Анан биз мен губернатор элем газетага жазып чыктык, депутаттарга кайрылдык. Анда Баткен облусу анклав болуп калат. Тосуп коридор болгондон кийин. Буга барыш керек эмес деп туруп, биз нота менен тиги премьер-министрди орусча айтканда заставить этип тиги подписин колун алдырдык. Отказ кылды. Жолдору бар. Мына ошондуктан жок мен кол койгон элем дегендей менен деген бол биздин кыргыз элинин, Баткен элинин кызыкчылыгына каршы келсе, бар жоктон отказ кылыш керек. Анда эч кандай коркунучтугу жок. А бу ошондо 39-чу протокол каршы келип атат да, э? Бул элдин талабы. Мен окуп аягына чейин окуганым жок, бирок ошо жол туура эмес болот да, ошондуктан отказ. Бийлик отказга барыш керек. Эмнеси туура эмес болот?
Sebebi elde kıynap koyat. Buğa yol beriş, bunlar da yol beriş. Dege Kapçağaydağı elde ayılda kıynap koyat. Yanından ötüp de bu. Emni için Aksay menen ötüp jürbeyt. Ötüp erişkir, yol var da. Ay emni için tigiler malın bakkan, yerde biz yol kılıp durup tigi tajiklerge berişimiz kerek. Noşanlıktan bu tigi Kapçağayda yaşagan elge ziyan keltiret. Noşanlıktan atkas kılış kerek. Alda elde, bizim elimizde. Bir kişige ziyan bolsa dağın atkasga barış kerek. Eğer 39-cu protokoldan atkaz kılsa, anda kaysı yol menen çetiş kerek? Azırkı yol menen, yol menen jüre versin. Aksay arkul ele, murdağ ele yol menen jüre versin. Yol menen jüre versin, tartıp tısaqtağıla. Jamaikö tege, tireşkenge barbağıla, Aksay el menen. Tireşkenge barbağıla. Mınday tartıp tısaqtağıla, sıyılağıl birbirinerde. Granitadan ötpögüle, çetten çıkpağıla. Болду, жүрө бергиле жол менен эч ким силерге каршылык кылбайт. А мисалы мурда буга чейин жүрүп эле келишкен ошол жол менен. Советтер союзунда. Ошо бул маселе эмне үчүн ушу 1 жылдын аралыгында козголуп, ушундай бир пикир келишпестиктер улам-улам келип чыгып атат. Себеби Аксайдын эли азамат эл. Аксайдын эли азамат эл. Деги 40 миңге жашаган Борук бир 5000 нар бир жагында жашаган Аксай элинин чочойт. Анын өздөрү туура эмес жылдарга барат. А булар ырдашы берет. Булар орусча айтканда жооп берет Аксайдын азаматтары. Мына ошондуктан алар тиги Аксайдын эли менен жолугушпастан тиги эспестен тиги Ишварадан Мачай аркылуу туп-туура ошол Ворк жолун салып алып, дагы бир бул дагы бир шах, пол шах территорияны алганга да. Кыргызстандын территориясын алганга. Анан ошол эле учурда башкы прокуратурага депутат Адахан Мадумаров мындан 12 жыл мурда кол койгон кыргыз-тажик чек арасындагы протоколго байланыштуу чакырылып атпайбы? Анан ушул протокол боюнча айтып бериңизчи, негизи ал протокол боюнча Кыргызстан өзүнүн эле жерин өзүнө 49 жылга арендага берип атат, э? Бул кандайча болуп калат? Апендичилик да. Бул тамаша менен айтканда апендичилик. Мындай айтканда тиги Кытайдын компаниясы жол салып жаткан Баткенден Исфанага. Анан Баткенден жол салып келип туруп Көк Ташка жеткенде тажиктер бул канчанчы жылы? 2009 жылы. Кир чыккан. Бул биздин жерибиз. Энди ал кандай тажиктин жери эмес. Мен ал жерде 4 жылга жакын губернатор болуп турдум. Ал жерге биз заправка курган экен. Мен талкалап салайын дегенге мени иштен алып койдулар. Ал жер тажиктер ал жерге заправка курган тиги ошол жердин жетекчисинин мындай айтканда 32 макулдугу менен тиги кат жүзүндө макулдугу жок да 32 бул кыргыздын жери мага жана төрт көчөдө заправка бар ошо салууга уруксат бер деп 32 уруксат алып анын да кызыкчылыгы болсо керек да кызыкчылыгы анан ошондуктан мен көрүп калып анан бузайын деген ойдо мени ишен алып койдулар мен аны талкалап жок кылат элем 32 суранып кылган да 32 кыргыздын жери деп а эгерде жазуу түрүндө болгондо бул факт болмок да мына ошондуктан ал Кыргызстандын жерине тиги Кытайлар ошол жерге барып келгенде тажиктер бул проблеманы көтөргөндө эмне үчүн шашылып барып мен таң калганым эмне үчүн шашылып барып бул жер тажиктики деп 275 метр деп жок кеп 275 метрде эмес ал сайдын кеңдиги ошо жол өтө турган жердеги андан ары тиги головной деген бар водозабор ага чейин 2 километрге жакын андан да ашык ошо территория бүт тажиктер отурукташып албадыбы 2009 жылдан кийин протоколго кол коюлгандан кийин ал айтат мен 270 метр жок сен баардыгына бул сайды тажиктин жери деп кол коюп койдуң протокол миңдеген семья мачай айылынын миңдеген семьясы отурукташып берки көк таштагы тажик айылдар бир көчөдө төк ташта кыргыздар жашайт бир көчөсүндө тажиктер кошулуп албадыбы а мурда баткенден лейлеке
Баткенден Самаркандек айыл өкмөтүнө, Ак Татыр айыл өкмөтүнө, Баткенден Сүлүктөгө өтүп жүргөн машиналар бош жерден. Азыр Тажик айылына ара өтүп калганбы? Вот кеп мында болуп жатпайбы? Муну ошондуктан жанагы 30 апрелде 1 майда тажиктер ошо сайдын ичиндеги айыл менен баттырып тиги головной водозаборду атыш болду. А эгер да ал болбогондо тиги Мачайдан же болуп Көктачан головнойду атыш мүмкүн эмес. Болбойт эле бул окуя. Анан ошо протоколдун негизи. Ошол Мадумаров кол койгон протокол. Протоколдун негизи. Абдан туура эмес кылган да бул. Туура эмес кыргыздын жерин тажиктин жери деп тиги эле алган. Ал жерде биз мен жаш кезимде биз балдар уй кайтарып, мал козу кайтарып, эшек кайтарып жүргөн жер. Биз ошол жерде малыбызды күздө, эртең жазда бакканбыз жайында тиги жайлоого кетип. Анан ошондук эл менен акылдашпай, эл менен сүйлөшпөй, тажиктин жеринде протоколго кол коюп, тажиктерге козыр кылып, отурукташып алды. Эми ал азыр айтат ал кагаз деп. Ой, кагаздын аркасында миңдеген семья жерди ээлеп алды, миңдеген гектар жерди. Ал жер эгерде ошо 4 көчөдөн головнойго эсептесе, минимум 600 гектар, максимум 1200 гектар жерди ээлеп алды. Сай аябай кең да, сай дегени менен анын кеңдиги 275 метр жол өткөн жер, андан ары 300 метр, 400 метр кеңдиги бар. Вот ошондуктан бунун абдан туура эмес кылган жолу. Эгерде тиги Акаев үзөң кушту берген болсо, Каркыраны бакыйып берген болсо, бул ошого барабар бул жер. Алар тоо экен, тоо жайлоо, а бул эл жашап жаткан жер тиги Лейек районуна, Сүлүктү шаарына, Самаркандек айыл өкмөтү, Ак Татыр айыл өкмөтү, Аксай айыл өкмөтү Баткен районунун анклав кылып койду. Мен ойлодум эле 49 жылдан кийин шлагбаум коет деп. Муну 12 жылдан кийин уже тосуп жатат. Эртең шлагбаум коет. Булардын акысы бар ага. Ушул протоколдун айланасындагы маселе буга чейин мындай көтөрүлгөн эмес да. Азыр көтөрүлүп жатпайбы? Анын себеби эмне болуп атат? Эмне үчүн мурда көтөрүлгөн? Себеби жетекчилерибиздин боштугу, жетекчилерибиздин кыргыз мамлекетине, кыргыз элине, кыргыз жерине тиги жасаган мамилеси, кыргыз элин баалабагандыгы, кыргыз жерин баалабагандыгы мурдагы жетекчилердин. Вот ушунун результаты болду. Ошол себептен турбайбы э? Же азыркы учурда ушул тажик тарап ошол протоколду көтөрүп чаап атабыз. Ал протокол мен 2009 жылдан бери протоколду 100% ишке ашырды тажиктер. Отурукташып алды. Толугу менен болду өзү. Мен айттым го, жолубуз бош эле кыргыздын сайы менен өтөт элек, биз азыр кыргыздын сайы айыл, тажиктин айылына айланган. Анын аралап өтөбүз. Түндөсү азыр биз сүйлөшсөм, элибиз айтат, түндөсү өтпөйбүз, коркобуз. Күндүзү гана өтөбүз дейт. Ал тажиктик болгондон кийин биздин пограничниктер да ал жерге киргизбейт. Акыркы суроом болсун, ушу бул жерде бийликтин катасы эмне болуп атат? Энди бардык процесстер бар да. Мындай кыл, андай кыл деп мен бүгүн айтууга акым жок. Себеби бүт информация менде жок. Мен силер аркылуу эле телевизиядан көргөн, анан соцсетте жазылгандарды окуп карап, туугандарым менен сүйлөшүп, интернетте болгондо карап ошол окуяны айтпай. А закрытый, жабык информациялар жок. Ошондуктан варианттар көп. Варианттар. Бирок эң негизги активдүү билген азаматтарды ошол жерде чек ара боюнча аракет кылып анан кийин тиги эч убакта кызыкчылыкты кыргыз элинин, кыргыз жеринин, кыргыз мамлекетинин кызыкчылыгын унутуш керек эмес, эч убакта унутуш керек эмес тажиктердин Баткен Лейлек районун ээлеп алам. Аларга суусу керек, Баткен районунун жери керек, Лейлек районунун суусу керек. Лейлек районунун жери керек тажиктерге. Муну биз унутушубуз керек эмес да. Биз жүргүзгөн саясатыбызда, мамилебизде тажиктер менен. Жок, ачык да.
Orada жол ашык. Жол ашык. Бирок тиги тиги аксайлыктарды колдош керек. Аксайлыктар тиги туура кылат. Биздин бийлик тиги Разак убагында болсо керек эле. Тиги аксайлыктар тажиктерди тосуп алса барып атпадыларбы? Аксайлыктарды атты. Бул эмне деген? Туура эмес да бул. Алар тажиктерди тосту. Анан сарагыла десе болбосо биздин ошол кездеги Баткен облусунун бийлиги тиги аксайлык азаматтарды атпадыбы? Анан ошо аткандар бүгүн тиги жоопкерчиликке тартылган жок. Жоопкерчиликке тартылыш керек бардыгы. Бул абдан туура эмес иш да. Анан сүйлөш менен, сөз менен, өзүң элиң менен сөз табыша албагандан кийин бул эмне деген бийлик? Агай, жакшы, убактыңызды бөлүп маекке макул болгонуңузга ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен маегибизди жыйынтыктайлы. Сак саламатта болуңуздар. Силерге да рахмат.